Өткүнчү. Ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Сиз Чынар эженикиби? Кайрат? Бери карап койсоңуз, сиз кошунасы болосузбу? Мен кошунасы болом. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр кошунасы тосуп алды менин алдыман. Негедир кошуналар аябай активный окшойт менимче. Бирок Россиядагы ушу балдар, кыздардын атынан, Россияда мен менен байланышып аткан эженин аты Гүлиза беле? Гүлиза. Гүлиза деген бул келин болот, э? Келин болот ол. Келин болот. Балдарынын аттарын билесизби сиз? Билем мен. Ынтымак, Гүлиза. Ынтымак. Ким дедиңиз? Гүлиза. Ынтымак. Ынтымак. Ынтымактын аялы Гүлиза. Бардык балдарын айта берейин. Айта бериңиз. Илимбек деген баласы бар. Кызы бар Читада. Неме деген, Сагида. Ошо. Ай, жакшы, мынакей энебиз 68 жашка чыгып атыптыр, э? Ооба. Жакшынакай торту менен белегин берип берген. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Энебиз бияктабы? Адашып өтө берели, э? Кандайсыз, эже? Ким, сизби? Биякпы? Эне Чынар эже, сизби? 68 жашка чыгып атасыз. Ушул Россиядан Ынтымак, Гүлиза деген келиниңиз болот, э? Ынтымак деген балаңыз болобу? Ушу «Менин энем» программасынан менин дагы апам татыктуу. Бүгүн бирөө эртең экен туулган күнүңүз, бирок бүгүн чогулуп эле өткөзүп коелу деп атабыз. Жакшы. Деп ниет кылышты эле, ушу келип калдык. Бул торт мынакей, жакшынакай болгон. 68 жаш курагыңыз кут болсун мынакей. Ушул Россиядагылардын атынан мына ушул. Андан кийин мына бул, Чынар эже, бул гүл дагы ошо Россиядагылардын атынан мынакей. Тортто кармап коюңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, ал эми бул болсо, бул «Менин энем» программасынын атынан мынакей. Анан торт бар, торт. Дагы бир торт бар болчу, алып келдиңерби? Бул дагы торт. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр опур топур болуп атат, азыр бир аздан кийин өзүбүзгө келебиз кайра. Бул торт болсо, ушу Барбол фирмасынын атынан ушу энелерге белек, ушу «Менин энем» программасы аркылуу мынакей, бул дагы сизге. Урматтуу энелер, Барбол компаниясынын таттуу азыктары «Менин энем» программасы аркылуу сиздерге белек. Бар болуңуздар! Кана, эми Чынар эжебизди бир бияка отургузуп албайлыбы же бияка туруп, бул жак бир аз жарыгыраак болуп калат экен, э? Макул, мындай тура беребиз, мейли. Ошо рахмат чоң, ошо мен күтүүсүздөн болду. Мен муну ойлогон эле жок элем, жөн эле башка бирөөнүн туулган күнүнө келдим окшойт деп ойлодум эле. Эч ким айтпады беле сизге? Эч ким айтпады. Азыр болбой эле басып эле басып эле, мына абысыным уюштуруп туруп, ушуну туулган күндө эле жолугалы алып ошо келдим. Наоборот, сиз белек бешкениңиз менен келип атасыз бул жака. Мейли, рахмат ошо кыздар, мына өмүрүн берсин, ден соолугун берсин, балдарым ошо талаада жүрүшөт, тапкандары жакшылыктарга буюрсун. Ушундай мени сыйласа, алар да ошо өздөрүнүн бала чакасынан баардыгына ошо сый көрүшсүн. Чоң рахмат ошо силер да уюштурганына, рахмат ошо кыздарыма да, балдарыма да, келиниме да, баардыгына. Кемпиримин туулган күнү экен. Муну мен эсте жок, балдарым эстетти. Рахмат. Ушу балдарымдын өмүрүн берсин. Талап түзө жүрөбүз, ошолорум тынч болсун. Аба, өзүңүз канчага чыгып калдыңыз? Кыздарым, ушу коңшуларым, досторум баардыгы аман болсун. Ушу кемпиримдин туулган күнү көтөрө берели. Деги туулган көбөйө берсин сайда. Чынар эжебизге окшогон аппак. Бул өзгөндүкпейм, өзбекпейм дедим эле, кыргыз экен. Жалаң беш бармак берет мага. Акыл балдар тарбиялады. Балдар өздөрү менен өздөрү үйлөп жайладык. Небере чеберенин алдында, мына неберелердин алды 11ди бүтүп кетти. Арка жагы 1де окуп калды. Ушуларынын ден соолугун берсин, өмүрүн берсин. Ошолорду ушу кемпирим багат. Биз болсо көчөдө секин ушуну карап коюп жүрөбүз. Сырттан колду аркага алып коюппу? Көз салып коебуз, болот ошол эле бизге. Ай, рахмат, рахмат. Сиз кимиси болосуз, эже? Өзүңүздү тааныштырып туруп сүйлөсөңүз. Кошунасы болом. Урматтуу Чынар эже, кошуналарыңыз аябай активдүү экен, э? Бирок активдүү экен кошуналарыңыз. Рахмат эми. Сиздики дагы кошот. Чынар эже, канча небере, канча бала бар дегендей? Мен өзүмүн үч балам бар, үч балам бар, бир кыз, эки уулум бар, 14 неберем бар, чебере көрмөкмүн ошо. Чеберени кудай буюрса жакында көрөсүз, э? Көрөбүз, кудай кааласа. Дагы бир кошунаңыз окшойт. Туулган күнү куттуу. Досу. А, досу. Баары кошуна. Чоң болсун, рахман экөө тең арып, тең карып. Бери карап сүйлөсөңүз, бери. Чынар эже кийин сизди ошол жактан көрөт. Небере чеберелеринин күнүн көрсүн, чеберелүү болсун, кудай кааласа. Ушу тынч жүрөлүк, эсенчилик болсун, тынччылык болсун, өмүрүн берсин. Ай, Мен да сиңдиси рахмат. сүйлөп коеюн, э. Сөзсүз, эже, сөзсүз, эже. Абжи, туулган күнүңүз менен! Ушу жездем экөөң дайыма ушу майрамдарда, ушу туулган күндөрдүн көбүн өткөрүңүздөр. Ушу сизди сыйлаган балдарга баарына рахмат. Ушу мына телевиденияга да рахмат. Дайым ушу жакшылыкта жүргүлө. Ушу баарыңыздарга рахмат. Ушу тойлор, туулган күндөрдү өткөрүп жүрө. Сиз да кошунаңыз болосузбу? Кошуналарыбыз. Кошуна, мынакей, урматтуулар, бүгүнкү туулган күнү өзгөчө кошуналар менен аябай Дамира кошунам. жакшы мамиледе экенин көрүп атабыз. Ошо неме, досторум да, ону мен билбейм. Майли, эмне дейбиз эми, ушу кошуна, кайра кошуна, дос, ооба, Чынар, туулган күнүң менен, досум! Рахмат, чоң рахмат. Ооба. Алыскы туугандан жакынкы кошуна дейт, а, мынакей. Ошол ана Рахман аяшы менен ушу Чынар досум бактылуу күн кечирди ушуга чейин да, кудай кааласа деп. Будан кийин да алпайган абышка, балпайган байбиче болуп, уулун урматын көрүп, кыздарынын кызматын көрүп, небере чебере көрүп, ошонун тойлорунда дагы ушундай экөө кармашып бекем жүрө берсин, э, кошуналардын атынан. Мына, кошуналардын атынан конверт, ичинде бир фиттин акчасы бар, эже. Сразу эртең фит минесиз, кудай кааласа. Бука болгону, ичинде бука бар. А, ичинде бука барбы? Мынакей, бизди тосуп алган кошунасы, эжебиз. Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым эле ушу балдарыңыздын Бери карап сүйлөңүз. жакшылыгын көрүп жүрө бериңиздер ушулардын төрүндө эле. Ошо мен кааларым сиздерге. Рахмат, рахмат. Мынакей, кошуналарыңыз аябай чоң. Сиз кимси болосуз? Небереси кана? Сүйлөп койчу. Кана, энең болобу, тайэнең болобу? Энеси, чоң энеси болот. Чоң эне куттуктайбы? Катты гана сүйлө. Туулган күнүңүз менен куттуктайм. Бери карап сүйлөй бер. Мына сизге гүл. Мына сизге гүл, туулган күнүңүз менен. Бер, бер, бер. Ай, рахмат. Кана, сиз жакыныраак туруп алыңыз, эже. Эже, сиз кимиси болосуз? Мен Бул жака туруп алыңыз, жакыныраак. Нары кайнэжеси, нары бул кайынсиңдим болот. Чынар эки тараптан окшош. Баардык тараптан чырмалышкансыздар. Кут болсун, а. Айтканыңызга рахмат, сиздерге рахмат. Балдарды төрөп койгон экенсиң. Неме болуп? Ушу балдардын жакшы күндөрүн көр, Чынары, Рахман экөөң. Анан эмне дейм, ушу балдардын да өмүрү узун болсун, ден соолугу болсун, дайым жаркырап жайнап, ушу ата энесин сыйласа, алар да балдарынан сый көрсүн. Ушу мына жерге келип отурган коңшулары, абысындары, мына уюштуруп аткан Жумагүл, айтпай дебей Чынарга, баарыңардын ден соолугуңар болсун, а, узун өмүр берсин, көп жаша, Чынар. Майли, айтканыңызга, баарыңызга чоң рахмат. Эми ушу супер плюс глаз десе, башка бирөө деп эле келгем, мен деле подарка көтөрүп келген жокмун. Баарыңарга рахмат. Туулган күнүңүз кут болсун. Эже, сиз ким болосуз? Мен бир тууган абысыны болом. Тууган абысыны. Жеңе, ака, ушу экөөңүздөр тең ары, тең карыңыздар. Балдарыңыздар антип сюрприз кылып атат. Ушу баардыгына рахмат. Талаада жүргөн Гулиса, Сагида, Ынтымак, баарыңарга ден соолук берсин. Силердин да ишиңер ийгиликтүү болсун. Дайым ушу жеңеми сыйласаңар, силер балдардан сый көрүп жүрө. Омин, омин, айтканыңыз келсин. Россиялыктар связьга чыктыбы, байланыштыбы? Келиңиздер, учураштырып коелу, алардын дагы убактысы аябай тар болот. Энебизге берип койсоңуздар, буруп туруп, мындай кылып туруп. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Россиядагы балдар, кыздар менен сүйлөшкөн атат. Майли, балдарым, кыздарым, келин Гүлиза, рахмат чоң. Күтүүсүздөн мага мындай подарка кылып, сюрприз кылып отурасыңар, чоң рахмат. Ынтымак, сага, Гүлиза, Сагида. Сагида бүгүн азыр Москвага барыша керек, түшө элек болсо керек. Чоң рахмат. Силердин да ден соолугуңар болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун. Силер да ушундай балдарыңардан көргүлө. Рахмат, рахмат. Мен да подаркамды тапшырып коеюн, а. Рахмат. Туурапты, туурапты. Бул кубанычтын көз жашы, эне, кубанычтын көз жашы, туурабы? Мен болот толкундан. Ой. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Ушу рахмат. Ана. Мен да айтып коеюн, а. А, ака. Кутталса керек. Келет азырчы, сал кеч чыгып калат аэропорттон. Азыр жөнүндө түшсөчү, эме сүйлөшөт, а? Майли, азыр аэропорттон түшкөндө болупту. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ушул Чынар эжебиз Россиядагы балдар, кыздары менен сагынычтуу бир сүйлөшүп алды. Эне, көзүңүздөн жаш чыкканы бул кубанычтын көз жашы да, эне. Сагыныпсыз аябай. Россиядагы балдарыңыз канчанчысы? Бул эң кичинекей. А, эң кичинекейиңизби? Илимбек да чыгып калды. Мынакей, Илимбек деген баласы менен сүйлөшүп атат. Илимбек кандай? Мынаны көргөзсөк камерага бир көргөзсөк. Жакшы, рахмат, рахмат, балдарым. Силер дагы ошо чоң рахмат ушу. Өмүр жашыңыз узак болсун. Айтканыңар келсин, силер да балдарыңардан көргүлө. Чоң рахмат, иштегениңерге чоң рахмат. Силер да ушундай балдарыңардан көрүп, туулган күн өткөзүп жүрө бергиле. Чоң рахмат, рахмат, балдарым. Ийгилик боло берсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Россиядагы балдар, кыздар менен бир ирет сүйлөшүп алды энебиз. Эми туулган күндүн урматына келген конокторго дагы сүйлөтүү ажемин баштай берейин. Сиз биякта бир эжебиз даяр турат. Кимиси болосуз сиз? Мен келини, бир тууган абысыны болом. Бир тууган абысыны. Келини болом. Жеңе, өмүрүң узун болсун, жеңе. Биздин акам экөө тең ары, тең карып, уул кыздарынын урмат сыйын көрүп, балпайган бай байбиче болуп, уул кыздар да ошо талаада жүрөт, ошолордун да өмүрлөрүн берсин, ден соолуктарын берсин. А жеңе, сиздер дагы ушу балпайган байбиче болуңуздар. Сиздерге дагы рахмат. Рахмат, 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 рахмат. Заказ бер. Рахмат, чоң рахмат. Денеңиздерден берип коелу кандай. Андан кийинки энебизге сөз берели. Сиз кимиси болосуз, эже? Мен дагы абысыны болом. Жеңе, ака, экөөңүздөр бактылуу болуңуздар, бактылуу карта бериңиздер, балдарыңыздар көрө бериңиздер. Бираз тынчыраак деп коесузбу? Баардык дүйнөдө баардык жакшылыктарды ушу Аллахым кабыл кылсын. Ушу балдарыңызга Аны дагы ачпаңыз. ушу Алла ыраазы болсун. Ушу сиздерди сыйлап, силердин неме, ошо балдарыңыздын бактын көрүп жүрө бериңиздер. А, бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат айтам. Мынакей, Чынар эже, ушунчалык кандай таасирленип атасыз? Толкунданып атам, эмне кылышымды билбей атам, кубанып. Мына досторум келишти. Мына досторум келди деп аткан, достору ирети менен келе бериңиздер, мынакей. Ура, ура деп. Ооба, достору деп аябай неме кылып аттык эле биз экөөбүз эртең. Ана бери карап туруп, куттуктоо сөзүңүздү айтып туруп, анан кийин. Рахмат. Сиз кимиси болосуз? Мен досум. Канча жылдык дос болосуз? Өмүр бою. Өмүр бою. Туулгандан баштап. Мейли, Чынар, туулган күнүң менен, досум, көп жаша, көп нерсени көрө бер дагы, ден соолугуң болсун, үй бүлөң менен тынч бол, бала чакаң менен тынч бол, балпайган байбиче бол, тайэне, тайата болгула, балпайган абышка болсун дайышың, ден соолуктары чың болсун, ушу дасторкону нанга толсун, үйү башка толсун, каалаган максатына жете берсин, дагы жашай бер, досум. Ошо балдарыңа, кыздарыңа баарына рахмат ушу. Балаңыз Ынтымак жана башка ушул балдарыңыз, анан келиниңиз Гулиза, дагы келиниңиз ким эле? Ошолор. Сагида кызыңыз, мынакей. Ошолордун баарынын ден соолуктары чың болсун, ошол ушундай күндү өткөрө берсин, жакшылыкты өткөрө берсин, жаман нерсе көрбөсүн, гүлдөй өсүп, гүлдөй жайнап, өткөн өмүр гүлдөрдү кучактап жүрө берсин. Рахмат, рахмат. Келе бериңиз. Болду, а мен печтүү нормально, печ болсо, анан кийин буягы жакшы болот экен. Печи жок чал болсо, болбойт экен. Биздин печ бар, балдар тарбиялуу болот. Туулган күнүңүз кут болсун, а. Чоң рахмат. Өзүм айтпай калган. Жакшы да. Миржанын мат молодец кызы, отец. Ана бир ооз сөз сүйлөп Эмне коюңуз. дейбиз, э, Чынарчы, ушундай туулган күнүңүздөн көп өткөзө бериңиз. Нары эже, нары доспуз. Мына 40 жылдан бери тең көп нерселерди биз Чынаржы менен бирге өткөргөнбүз, балдарды бирге чоңойтуштук. Эмне иш болсун, баары жогубуз бир эже сиңди болуп, колуна кол, бутуна бут болуп кошо жүрдүк. Дайыма так аякта болсун. Эми мына Ынтымактын, Илимбектин, Сагиданын өмүрлөрү узун болсун. Ошолор, Гүлиза кечээден бери тең звонок кылып, аябай сюрприз кылып атат деп, эч кимге айтпаңыз деп, ушунчалык сүйүндүк биз кечээден бери айткандан бери тең. Эмне, ошолордун алыста жүрсө да өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, калгандары менен тең ары, тең карысын. Дайыма да ушуга окшогон эжеми, жездемди постоянно сыйлап эле, ушулар менен сыйдын үстүндө эле жүрө берсин. Туулган күнү дагы бир жолу кут болсун, э. Ушундай жаштан көп жашай бериңиздер. Чоң рахмат. Кийинки, мынакей, эжебиз дагы гүл көтөрүп турат. Урматтуу көрүүчүлөр, Чынар эжебиздин ушунчалык жакындары көп болгондуктан, бул эми сюрприз убагына алыс жакындары көпчүлүгү келгенге аракет кылып атышат. Бирок бул жерде азыноктой эле элдер отурат. Кээ бирлери сюрпризди байкабай калды. Сюрприз негизи сизге арналып атат, ошон үчүн сиз сүйүнсөңүз болду. Чоң кызы болом мен биринчи. Эң чоң кызы болосузбу? Мынакей, бул энебизге кыздан бакыт тартуулаган эң биринчи сиз болуп турбайсызбы? Өкүл кызым, чоң кызым. Кана, энебиз, ата эне деген сиз үчүн ким? Гана мынакей. Сиздерге узун өмүр каалайм, ден соолук каалайм, ишиңиздерге ийгилик каалайм, балдарыңыздын ден соолуктары болсун, өмүрлөрү узун болсун, дайым жакшы күндөр, ушундай туулган күндөрдү өткөзүп жүрө берсин. Кийинки сюрприз кийинки жылкыга ажыга болсун, а? Кудай буюрса, ата энебиз ажыга алып барганга сюрприз болсун. Насип кылсын, а. Жакшы ниет кыла берели, кудай буюрса. Андан кийинки Уюштуруучу бул. Сиз ким болосуз? Мен ушу абысын болом. Абысын. Ушу дасторконду уюштурган мен. Мына, рахмат, Сагида, берки бала, Ынтымак, Гулиза, баарыңар тынч болгула. Жеңем менен акам пешенеңерде болсун. Бактылуу, касиеттүү карылык берсин ушуларга. Гулизанын бир ооз сөзү менен анан енді и Асель бар. Асель, баарыңар тынч болгула, бала чакаңар менен, алганыңар менен тең арып, тең карып. Жеңем менен акам сиздердин бактыңарга эле бөлөнүп кире берсин. Дасторконуңар дайым ушу тойго жайылгандай болсун. Анан Сагида менен Гулизанын эмеси болуп, мен алым жетишинче дасторконду жасап, жеңеми өзүмдүн юбилейибиз деп чакырдым да. Ай, рахмат! Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Медет. кайын сиңдиси өзүнүн атынан дасторкон жайып, мынакей. Мен неме, абысыны. Ой, абысыны. Анан бир тууган абысыны болсун. Ошо колдон келишинче жасап, ушу анан мынтип жеңем менен акамы бул жерге сюрприз кылып чакырып отурабыз. Меникине жеңем мага жолугуп алып келди подарка. Келиңиз, ака, сиз дагы. Чынар әбжем болот, тажеңем болот. Мен чоң кайнэжесинин кызы болом. Чынар әбжемди мен юбилей менен куттуктайм. Ден соолукта болсун. Жетпей калдым, чайдан коюп. Кылып, тагам экөөнө бактылуу карлык, ошону каалайм. Рахмат, рахмат, рахмат! Чынар эжебиз сүйүнсө, мынакей, жанында өмүрлүк жолдошуңуз да ушунчалык кубанычы коюнуп атпай, жанатан бери ушунчалык кубанып турат. Оорубаңыз, кубаңыз, ден соолукта болуңуз, көп жашаңыз. Азайтып коюптум. Мынакей, туулган күн менен небереси куттуктады. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, 68 жаш деп жазып, бул жерде «Апасыз үйдүн ичи жарык болбойт, апасыз үйгө келсең, көңүл толбойт. Канчалар мээрим төгүп турса дагы, өз апаңдын мээриминдей мээрим болбойт», — дейт. Илимбек, Асель деп жазып коюптур. Бул дагы сиздин Бирөө келин, бири балам. келиниңиздер экен, э? Чоң балам. Майли, ушу баардыгыңар ушу күтүүсүздө мени куттуктап келгениңерге чоң рахмат. Мен күтүбөй эле отуруп эле, башка бирөөнүн юбилейине келем деп келдим эле да, анан уккан эмесмин эч кимге. Майли, чоң рахмат. Ушу талаада жүргөн балдар, кыздарыма да чоң рахмат. Ушу мен күтүүсүздөн ушу ишенген адамбыз деп ушу Жумагүлгө айткан экен, ушу даярдаган экен. Мен билгенде дагы башкалар да чакырчу экен, мен эч нерсе айткан жок. Рахмат. Мына, программада алып жүргөн балдар ишине ийгилик. Дайым ушундай телевизордон көрүп калам, кандай мынтип барат экен, кандай барат экен деп ойлочу элем. Ушундай экен. Майли, рахмат, ишиңе ийгилик. Дайым Сиз ушундай көрүп элдин турсаңыз, алкышын анда айтып жүрөт. бир тапшырманы билесиз да, тапшырмабызды. Бир куплет ырдап коесуз да эми. Азыр энебиз. Өткөн өмүр өкүнтөт, айла барбы? Өкүнгөнгө жете бары пайда барбы? Күлкү менен, шат менен таң атырган. Күлгүн жашай, күлгүн жаш, жалын жашай, жалын жаш. Кайда калды? Артта калды. Ой, рахмат, рахмат! Кол чаап коелук катуураак, шаңдуураак кылып. Эми дагы бир тапшырмабыз бар да өзү. Негизи, мынакей, кол кармашып кошо жашаганыңыздарга бир топ жыл болду. Жаныңызда ушундай сизге тоо болуп турган, кубат берип турган ушу чалыңыз отурат. Атабыз бир ушул Чынар эжебиздин, байбичесинин туулган күнү бир куплет ырдап коет да өзү. Негизичи, программанын тапшырмасы ушундай да. Атабыздын үнүн уккан барбы дегенде, кийин неберелерибиз ооба. Эми возраст өтүп калды, сүйүү жөнүндө болбойт. Жок, боло берет. Боло берет. Боло берет, боло берет. Жаштык таштап кетип, анан кийин. Жаш кезде биринчи жолуккандагы, биринчи колун кармагандагы күндөрдү эстеп туруп. Жүзүңдү айдын жел аймалап, жүрөктө куу салып айланат. Атыңа кайрылып келсеңчи, ай менен сырдашкан махаббат. Атыңа кайрылып келсеңчи, ай менен сырдашкан. Ой, рахмат. Жаралуу жүрөктү мас кылып, жанымда жүрсөң сен каткырып. Кечеги кыялдар бүгүн жок, кеткенсип бургалап сапырып. Ой, рахмат. Кол чабабыз, кол чабабыз, кол чабабыз. Аба, эми ушул жерден аябай мындай кызып кеттиңиз да, баягы жаштык күндү бир эстедиңиз окшойт. Карлыктан. Алгачкы жолу ушул Чынар эжебизге жолуккан күндү бир эстеп бербейсизби? Кантип жолуктуңуз? Чынарды ондо мотоцикл кам эле, жаңы мотоцикл бар эле. Өзгөндө акам Абжан бир кыз ушуну тапкан экен. Муну өзбек бейм дедим эле, Өзгөндө жүргөн экен. Эми Өзгөндөгү өзбек. Тапкан эжем турбайбы ошо. Анан кийин эми кандай болот экен деп барсам, нары эле кирип чыгат, бери эле кирип чыгат. Деги эле мени карагысы жок. Кийин үйгө келгенде эле мени карап калды. Эч нерсе кылбадыңызбы, акыры жөн эле карап калды. Жок, күндөр өткөн сайын бат бат эле карачу болуп алды өзү деле. Азыр эки баланын, бир кыздын энеси, 14 неберенин чоң энеси. Эми кудайым туурага жакындашып турат, көрөбүз. Анда көрсүн, ушу досторунун, аяштарынын, инилери урмат сыйын көрсүн. Бул деле ошо биздин туугандардын аксакал байбичеси болуп калды. Эми бул деле карлыктан да доорун сүрсүн. Эми бүт эле жаш, мына жаштарга да орун берсин булар. Бул секин менин доорум деле ушу карлыктын доорун берип эле жүрө. Сиздин дооруңузда сүргөн өзгөчө да, ата. Сиз бар, энебиз картайбайт, эч качан оорубайт дагы, кудай кааласачы. Балдары бар, кыздары бар. Жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз? Ушул Чынар эжемди багам деп, балдарды багам деп. 10 жыл тракторчу болдум, 10 жыл, 15 жыл шопур болдум, 7 жыл мастер мугалим болдум, анан пенсияга чыктым. Сизди 68 жаш деп эч ким ойлобойт. Мен ошон үчүн сизди да эже эле деп атам да. Көпчүлүк ушу көрүүчүлөр айтып калат: «Ой, тиги эжебиз, энебиз жапжаш эле экен, сен эне дебегин, аны эже дегин» дегендей. Дагы алардан ошо тиги уруш укпайын деп, сизди эже деп коюп атам. Чын чынына келгенде, атабыз бар, сиз мисалы кайраттуусуз да. Ушул 68 жаш курагыңыз чек болбосун, кудай буюрса, 100 жылдык, ушул 150, 100дөн ашкан бир торколуу мааракелериңизге келип, ушинтип бакылдап шайлап турайын, э. Чынарчы, ушу өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, көп жашаң. Ошо неберелердин чайын ичиң, анан кыбыранын чайын ичиң. Рахман эке экөөңөр бирге өмүр сүргүлө. Балдардын чайын иче турган убакка жетишти эми. Балдардын чайын ичсин, көп жашасын. Рахмат, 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 чоң рахмат. Чоң рахмат. Россиядагы улам улам кас катар тизилген балдары, кыздары куттуктап атат. Мынакей, бир эле сүрөткө алып коеюн, сүрөт дегенде Читадан. кийин эстелик болуп калат. Анаш. Читадан. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин туулган күнүндө, энебиздин бүгүнкү иш чарасында энебиз ушунчалык курсант болуп отурат, көрүп атасыздар. Мына эң жакын дос экен мынакей. Эже, бир сүйлөп коюңуз эми бир эки ооз сөз. Мына менин Чынар досумдун бүгүн туулган күнү экен. Туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ушу балдарынын жакшы күндөрүн көрсүн. Рахман аяшым экөө тең арып, тең карысын, кандай ой максаттар болсо, баары ишке ашсын. Досум, ушу дайыма биздин сыймыгыбыз, бирге канча өмүр бою дос болуп келе жатабыз. Узак жаша, жаның оорубасын, досум. Ай, рахмат, мынакей, жүрөктөн чыккан сөздөр болду, жүрөктөн чыккан сөздөр болду. Мына абабызга сөз берели. Аяшыма ушу жакшы ден соолукта болсун, туулган күнү экен, өмүрү узун болсун. Рахман экөө дайым ушу кол кармашып өмүрү бою жүрө берсин. Ошондой эле бала чакаңар менен аман эсен болгула, тынч болгула. Баары балдарды үйлөгүлө, кыздарды чыгаргыла. Эртеңки күнү эмне дейм, ошо жакшы бала чакаң менен өнүгүп өсүп жүрө бергиле. Чынар, аарыба, аарыба. Рахманды жакшы карап албай иштеп, ооба, анан жакшы жүргүлө, ден соолук болсун. Кичине белегибиз бар эле. Мына кайнэжемдер, эжемдер, жалаң абысындар, анан кичине ак тулпарга немеси бар, жанына акамы салып алып, Кара-Кулжаны бир айланып жүрө бересиң, э. Чынар эже, эртеңден баштап эле масло менен окшойсуз, кудай кааласа. Күтөбүз. Мынакей, подарканын улуусу куругу дейт. Мынакей, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, азыр мен программаны жыйынтыктайм. Бир аз энебиз менен атабызга сөз берип, батасын алып алайлы, андан кийин улай бересиздер, э. Чынар эже, мына жанатан бери Чынар эже көрүңүз деп тура берсин, фонго туруп тура берсин, э. Азыр эми мына туулган күндүн урматына чогулган элдин жарымынын албетте, бул сюрприз убагы. Сиз өзүңүз жогоруда айткандай, баягы өзүм деле билбей туруп башка бирөөнү сыйлачудай болуп келдим эле деп атасыз. Негизи бул ушул сюрпризди ошо Гүлиза келиниңиз менен Ынтымак деген балдарыңыз жана ушу Россияда жүргөн балдарыңыз уюштурган, бирок көбүрөөк буйртманы берген ушул Гүлиза деген келиниңиз. Ошо менин дагы апам кайненем эмес, атам кайнатам эмес, абдан жакын, бул дүйнөдөгү эң жакын адамдарым болот депчи. Менин энем программасына жалаң энелер тартылат, аталар тартылат. Мына ушул сиздин туулган күнүңүз дагы, ушул жылкы өткөрүлүп аткан туулган күнүңүз ушул программага кирип калгандыгына биз дагы сизге чоң ыраазычылык билдиребиз, балдарың, кыздарыңыздарга. Эми учурдан пайдаланып, ушул жерде жүргөн жакын туугандарыңызга, балдарыңызга, алыста жүргөндөрдүн баарына арнап туруп батаңыздарды берсеңиздер. Биринчи атабыз баштасынбы? Атабыздын батасын, э, андан кийин энебиздин батасын алалы. Ушу талаада жүргөн Илимбек, Ынтымак, келиндери Асель, кызым Сагида, ушуларым тынч болсун, аман болсун. Талаа түздө жүрөт, ушуларым оорубасын. Ушулар да апасына окшоп карылыктын жашын эмесин, карылыгын берсин, узак жашасын, адамгерчиликтүү үй бүлөлөрдөн болсун. Ушулар ага туугандарын көбөйтсүн, өздөрү менен өздөрү агарып көгөрө берсин. Досторум, силерге да чоң рахмат. Келиндерим, бар болгула, тынч болгула, оорубагыла, сыркабагыла, бири бириңе эр шаркак болуп, бир туугандай болуп, жакшы татынакай сөз сүйлөшүп, ыр ырдашып эле жүрө берели. Ооба, мен айтканыңыз келсин. Мынакей, атабыздын жакшынакай белегине ортоктош болдук. Андан кийин Чынар эжебиздин жакшынакай белегине. Ооба, эми гүлдөрдү алып коеруңуздар. Эми мынакей, Чынар эжебиздин, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, көрүп атасыз, кучагына гүл батпай ушунчалык курсант болуп турган чагы. Азыр эми, урматтуу көрүүчүлөр, ушу Чынар эжебиздин жакшынакай энелик батасын алабыз. Майли, эмне дейм, ушу менин туулган күнүмдү эстеп, сыйлап, ушинтип ушундай программа жөнөткөн ушу уулдарыма, келиндериме, кыздарыма, неберелериме баарына чоң рахмат. Ошондой эле ошолордун сөзүн угуп, мынияктан уюштурган адамга да рахмат. Уюштуруучулардын сөзүн угуп, мага сюрприз кылып силерди чакыргандарга да чоң рахмат. Ушулардын да ден соолугу болсун, өмүрлөрү узун болсун, бала чакаларынан булар да ушундай жакшылык күндөрдү көрсүн, ушундай туулган күндөрдү өткөзө берсин. Эмне дейм эми, ушу менин балдарым да ушундай өздөрүнүн балдарына ушундай сыйларды көрсүн, тапкандары жакшылыктарга буйрсун, насип кылсын. Ушу силерге да чоң рахмат. Ушу бир ооз айтып койгондорго, келгениңерге, кошуналарым, досторум, абысындарым, сиңдилерим, баардыгыңарга чоң рахмат. Силер да ушундай күндөрдү көрө бергиле, бала чакаңардан ушу силердин да өмүрүңөр узун болсун, туулган күндөрдү жакшы жакшы тосуп өткөзүп жүрө берели. Чоң рахмат. Оомийин, айтканыңыз келсин, урматтуу. Ошо атайын мына ошо келген программа алып, энем, менин энем программасы беле, ушуга да чоң рахмат. Ушинтип келип, мен телефондон көрүп эле, кандай барат экен, кандай келет экен, кантип ушул машина менен өзү кетип атат деп эле көрүп коеюн. Рахмат, ишиң ийгиликтүү болсун, ушундай карылардын алкышын алып жүрө бер. Чоң рахмат, дайым ушундай жүрө. Чынар эже, сиз мынакей 1718-эне болуп тартылып атасыз. Ушунчалык. Эми программа мына чыкканына бир жыл болоюн деп калды. Кудай кааласа, 8-март күнү ушул жылы, кудай, 2023-жыл деп коелу, эми азыр 2022 бүтүп атат да, 8-мартка да ушул программага катышкан ошол канча эне болсо, баардыгын бир чогуу, бир чоң, бир салтанаттуу иш чара уюштуруп, баардыгыңыздарды чакырайын деп атабыз программагачы. Ошонун бири сизсиз, эне, кудай кааласа, 8 март 2020. Анда сиздер үчүн өзгөчө белектерибиз болот, кудай кааласа. Жакшы ниет кылып атабыз, таптакыр элестетпеген белектерди тапшырабыз деп жакшы тилектерди кылып атабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер ушул программанын ушул жолку чыгарылышын Кара Кулжа районунун, бул кайсыл айыл эле? Кара Кулжа центр. Кара Кулжа районунун борбордук бөлүгүнөн орун алган бир жакшы чайканалардын биринен ошо Чынар эжебиздин туулган күнүн тосуу салтанатына күбө болдуңуздар. Дагы бир эненин сүйүнүчүнө ортоктош болдук дегендей. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, эч качан оорубаңыз, абышкаңыз жаныңызда сизге кубат берип, тоо болуп жүрө берсин. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай бир бейиштин образындай болгон энеңиздер, атаңыздар болсо, анда ушул каналга кат жазып, бат бат байланышыңыздар, эртерээк ойлонуп, ата эненин көңүлүн көтөргөнгө шашыңыздар. Рахмат чоң. Жакшысыңыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Чынар эжебиздин ушунчалык көңүлү көккө көтөрүлүп, ушунчалык сүйүнүп калды. Бул эненин көңүлү, бул материалдык жактан же болбосо акча тараптан же болбосо бир байлык тараптан ченелбейт. Жакшы сөз, жакшы чай, жакшы маанай гана энелерди ушунчалык ооруп турса дагы оорусун айыктырат, солуп турса дагы ушундай жандандырат дегендей. Ошон үчүн энелерди куттуктаңыздар. Энелер бар үчүн бул дүйнө сакталып турат. Ошон үчүн бул программанын дагы бир чыгарылышын ушул Кара Кулжа районунун борбордук бөлүгүнөн аяктап атам. Кат жазыңыздар, алдында телефондо жазылып турат. Чынар эже, туулган күнүңүз менен дагы бир жолу!